Бишкек шаарында Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчилиги тарабынан уюштурулган текстиль жана жеңил өнөр жайы боюнча 1-Кыргыз-Корея форуму болуп өттү. Иш-чара эки мамлекеттин ортосундагы дипломатиялык мамиленин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгына арналган. Форумга кыргыз жана кореялык алдыңкы текстиль компаниялары, ошондой эле эки өлкөнүн мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү катышып, эки тараптуу кызматташуунун жолдору талкууланды. Жолугушууда жеңил өнөр жайды өнүктүрүү приоритеттүү багыттардын бири болуп санала тургандыгы, жогорку экспорттук потенциалга жана чоң социалдык мааниге ээ экенин, бул калкты жумуш орундары менен камсыздай тургандыгы белгиленди. Бизнес форумдун алкагында Кыргызстандын жеңил өнөр жайындагы абал, инвестициялык мүмкүнчүлүктөр, дүйнөлүк жүн индустриясы жана базардын багыты, ошондой эле мода индустриясынын санариптик трансформациясы боюнча презентациялар болду. Кореялык алдыңкы компаниялар Кыргызстандагы текстиль тармагына кызыктар болуп, кызматташуу боюнча сунуш келтирген. Азыркы форумдан биздин үмүтүбүз чоң, ушул биздин ишкерлерибиз, ушул Корея ишкерлери менен кандайдыр бир келишимдерди түзүп, ушул экспортто багытталган продукциянын көбөйүшүнө кандайдыр бир салым кошот деген ойдобуз. Эң негизгиси булар өзүнүн негизи эле текстиль. Эң биринчиси, андан тышкары өзүңөр билген ошол өзүнүн технологияларын ал жеңил өнөр жай жанагы оор өнөр жай компания жанагы тармактарында иштеген ишкерлерибиз.